Амансыздар урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам. Газеттеги биздин маегибиз бул сонун үй бүлө, бир туугандар. Мен өзүмө дагы бул үй бүлө аябай кызык. Ошол эле учурда сиздерге да кызык болуш керек деген толук ишеничим бар. Келиңиздер эми маектешели. Бүгүн биз Алыкуловдордун үй бүлөсүндө коноктобуз. Бир туугандар менен маектешебиз. Кандайсыңар? Ден соолугуңар кандай? Дага шүгүр. Жакшы, сонун керемет. Кайран ассалам алейкум. Кандайсың? Экинчи. Кандай турасыңар? Аман эсен? Рахмат сон. Кечеки оюндан кийин бир аз чарчаган көрүнөсүңөр. Жок, сон уктап турдук. Маанай абдан жакшы. Керемет сонун. Жалпы көрүүчүлөргө баягы түшүнүктүү болуш үчүн айтып кетсөз, Алыкуловдор үй бүлөсү азыркы учурда жалпы тууган ургун бириктирип, үйүндө тилөө өткөзүп аткан учур экен. Мына ушул жакшы самалыкка биз дагы Супер ТВ каналы келип күбө болуп турабыз. Кубанычтабыз чындыгында. Келели кечеки күн боюнча сүйлөшөлүчү. Алыкуловдордун күнү болду окшойт да. Кече Алыкуловдордун эмес, кече күнү жалпы кыргыз элинин күнү болду. Кече күнү футбол майрамы болду. Кече күнү керемет күн болду. Ошол бизге 31 август, 21 март күтүп отурбай, ушинтип футбол көп болуп турса, биздин дагы маданиятыбыз, жанагы майрамдык маанай дайыма өсө бермекчи жана боло бермекчи да. Ошондуктан жаңы стадионду чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Могу нерсе чындыгында аябай мени толкунттурду. Күндө интернет бактарынан карап атабыз, негативдүү жаңылыктар аябай көбөйүп кетти. Кече күнү бир аябай кубанычтуу жаңылык болду окшойт да. Кыргызстандын кече күнү Азия чемпионатына өтүшүндө. Эки жигитти биз көрдүк. Кызмат аткарды. Ал жакта силер эмне кызмат аткардыңар? Силер каякта болдуңар? Эмне кылдыңар? Ошол боюнча аштайлычы. Эми мен аябай мындай скромный жигитмин да. Аябай. Кече менин кызматым жана жанында бирөө отурган экен. Ошол айтып коет. Силер что-то Алыкуловдор мындай көбөйүп кеткен жоксуңар депчи. Бириңер футбол ойноп атат, бириңер алып баруучулук кызматты аткарып атат. Сиз скромный жигит экенсиз, мындай биздин жаныбызда эле отурасыз депчи. Ана мен айтып атпайм, силерди зериктирбейин деп отурам же депчи. Анса мындай кече аябай бир кыргыз элине майрам болду. Ооба. Азияга буюрса өттүк. Өттүк сурап алайынчы, точно өттүкпү, өткөн жокпузбу? Бирок чынында Гүлжигит кичекейинде футбол ойноп жүргөндө мен ушул футболго кызыкчу эмес экен. Мага футболго кызыгуу биринчи жолу былтыр мен иним Манас алып барды. Стадионго. Биринчи жолу бардым, ачык эле айтып коеюн. 2019 биринчи жолу бардым. Же мен иним ойноп атабы, футболго ошого кызыгуу пайда болуп кеттиби ойногондон. Барына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. Мисалы, футболго кызыкпаган айымдар бар го, кадимгидей эле 60 жаштан үйдө. Ошол апаларыбыз кызыгып атпайбы? Бул деген футболдук майрам болуп атат. Кыргызстандын футболу өсүп атат. Ошону оюңузду мен билдирип коеюн, жеткирип коеюн деп. Точно. Ушул жерден точно кошулдук. Буга чейин таптакыр кошулуп көрүлө эле. Бирок негизи кызыгуу пайда болуп кетип, азыр бир каерде футбол болсо ошол жерге эле көрмөй адаттап алдым да. Кызыгып баштадым. Чота жакында мен да ойноп баштайт окшойт. Буюрса. Жаш өтсө делечи. Канча 35 плюска кошулуп калсаңар? 35 плюска кошулам. Жакшы, 3 күн тең барып көрдүңөр да? 3 күн тең көрдүк. Чыдамсыздык менен көрдүк. Алып баруучулукта кандай алып барды? Мындай сырттан карап көргөндө. Эми мен баягы кемчиликти айтып бетке айтам. Манастын, Гүлжигиттин, мен инилеримдин, Жанардын кемчиликтерин бетке айтам. Биринчи күнү кичине баягы биринчи жолу чыгып атат да. Футболго, мындай стадиондорду алып барып жүрөт. Кичине мындай тартымдыбы же билбейм. Же баягы илхам деп коет. Мисалы үчүн бир тойду көп алып барат. Тойго чыкканда дагы илхам. Бир тойдо илхам менен алып барат, экинчи той андай болбой калышы мүмкүн. 2 күн мындай кичине болот, анан кече бир башкача Кече ачылдым да. Башкача ачылды да. Стадионго 17500 адам келди да. Ачылдым да. Кантип ачылбай коесуң, 2000 подписчик кошулуптур. Жок, билбейм. Мындай болду. Подписчик эсептеп жүрөт го.
2 күн мындай гонорар бербей атты же 3-чүсүндө берди билбейм да. Бүгүн берет, бүгүн эсептешет деген ой болуп атат. Манас бүгүн гонорарыңды беребиз дегенде ачылат экенсиң. Бир туугандын Жок, кечирип кой, жакшы алып барасың негизи. Неме, мындай болду да. Кече күнү оюндун астындачы федерациядан келип, Манас, силерди, сени официалдуу түрдө курама команда каяка барса, ошол жака да сен барасың деп жакшы сүйүнүчтү. Ошо айтып атпайм, бирдекеси бар деп. Анан бул эчтеке эмес, анан дагы келип туруп мотивация берип атпайбы? Кыргызстан Азия кубогун 2023-жылы Азия официалдуу түрдө өттү деп. Куттуктай. Анан 3-чүсүндө келип туруп гонорарыңды аласың деген анан. Мен ачылбаганда ким ачылат анан? Бар любой адам ачылат анан. кечеги жамгырда эле төгүлдүгөн. Ал иште жамгыр жаап берди да, кече күнү аябай мощный күн болду да. Бул кече күн тарыхта кала турган күн болду. Тарыхта калды. Тарыхта калды. Келем, кичинекейинен. Ооба, бүгүн сүйлөйт буюрса. Аягына чейин сүйлөйт буюрса. Көкүрөк күчүк. Жогоруда силер айткандай, үйдүн кичүүсү мындай негизи бир нерсе жасаттыргандан, бир нерсе мындай оокат кылдыргандан, оор көтөргөндөн, тияка жумшагандан, бияка жумшагандан мындай жумшатса дагы бир асында ичинде откондой эркелеткен, мындай бир өзүнчө сүйүү бар го бир тууганга, айрыкча кичүүсүнөчү. Кандай экен мындай көкүрөк күчүктүн оюнун көргөн? Сен айтасың же мен айтайын? Жок, бун айтпасак деле элге белгилүү да. Силердин сезимиңер, жок, мага силердин сезимиңер. Бул сезимди сөз менен айтып жеткире албайсың. Аракет кылып көргөнү да. Сен эмне мен аракет кылып турасың, Ушундай урмат көрүшөбүз, үйүнө чакырып турушун деп да. Көчөдөн айтпай коюн. Мындай болуп атат да. Бакы өзүң биякта эл зритель жакта отуруп, эл жакта отуруп, өзүң каның, өзүң көкүрөк күчүң полода ойноп атып, ар кандай болуп калат да. Опасный игра болуп калат, бирөө түртүп ийет, бир жыгылып калат. Ошондо бир мындай бир айтылгыс бир сезим да, мындай бир ошол полого барып алып туруп эле мушташкың келет дегилер мененчи урушкун келет. Биринчи ошентип аткам, анан кийин өзүм айтып атпайм, Алмаз, сабыр. Бул оюн. Гүлжигит сүйлөтөлчү. Кели, Гүлжигит сүйлөтөлчү. Анткени азыркы күндө бойго жеткен бойдок кыздардын краш болду окшойт да. Кече билинип атты бирок. Артымда бир 5 кыз отуруп алган экен, Гүлжигит теңдеп. Гужи дешетти мен. Мен ойлоп калдым, жакында чота келин болот окшойт депчи. Келинди деген сөз башталып кетти. Ошондон баштап эле. Качан? Ошо суроо Гүлжигит келди эле. Качан? Качан эми бул бир гана Алла таала билет. Азырынча жашмын. Эми Кудай буйрса бир жакын арада эмес, эми бир 4-3 буйрса. Барбы же жокпу мындай? Азыр жок. Ан сайын көбөйдү окшойт да. Анан билем. Кече артынан отуруп алып, Гүжи кимде алар деп. Бар. 65 бар. Кудай. 65 ба. Азыркы учурда биз Гүлжигитти аябай токтоо тааныйбыз да. Аябай токтоо мүнөз, бир калыпта жүргөн Гүлжигитти тааныйбыз да. Бирок буга чейинки маектерди карап көргөндө өзүңөрдүн бир айтып кеткен сөздөрүңөр бар экен, кичинекей тентек болчу депчи. Ал тентекти кайда калды? Ал тентектер Мен сүйлөймүнбү же? Койсуңбу? Сага суроо берсе, азыр бул айтат деп койсуңбу? 17500 кишинин астында сүйлөгөн Манас Алыкулов азыркы учурда деле сөз таашып атпайбы. Акырын кыйтып туруп Гүлжигитке тентекти кайда кетти? Тентекти кайда кетти Гүлжигит? Кичине акыл эске келген сайын кичине токтолуп түшөт экенсиң. Газга түшүп калган. айтар Гүлжигит. Кайда кетти? Токтолуп атат. Кичине чоңоюп акыл эсиңе түшкөндө токтолуп түшөт экенсиң. Анан азыркы тапта футбол менен көп алекмин, ошон үчүн кичине токтолуп түштүм деп ойлойм. Канча жаштан байкалды ушул токтолук?
Качан байкалды? Эми аны өзүм байкаган жокмун. Ушул бат эле токтолуп кеткен жокмун. Орусча айтканда со временем болуп баштады баары. 9-класстан баштап токтолуп баштады. 9-10. Кадр сыртында бир туугандарыңар аябай көп экен, чынында. Азыркы учурда мында үчөөңүздөр отурасыздар. Кимиси менен көбүрөөк сырдашып, кимиси менен көбүрөөк баарлашасыңар? Жеке мен өзүм улуу агам бар. Экөө тышкары. Булардан да улуу. Анткени экөө творческий адамдар. Эми спортко алек болуп Сүйлөшөт. Өзүм улуу Жанарбек деген агам бар. Ошо чогуу кеңешип, чогуу көп нерсени чечебиз. Кээ бирде кошулуп калышат экөө. Не серьезный кишилер дегенде. Үй бүлөлүк сырдашууда баарыбыз эле сырдашабыз. Баарыбыз эле сырдашабыз. Спорт жактан Жанар деген иним өзү да футболист. Ошо менен сырдашат. Спорт тартип. Спорт жактан, тартип жактан, качан токтолдуң деп атпайсың. Ошо токтоткон. Токтото койгонбу? Токтото койгон. Биз менен жүргөндө азыр башкача болмок да. Ал военный. Анан эме спортсмен 5 мал намаз окуйт. Анан Жок, андан да эмес, өзү токтоп жүрөт. Кеңешет анан. Менен да көп кеңешет неме боюнча. Көйлө кеңешет. Кандай тамак? Эстей албай койдум дегенде. Көйлө кеңешет, кандай тамактарды жасап жөө, канча порс жөө дебейсиң. Азыр деле эркелеп турасыңарбы? Мында кичүү деген бар катта. Албетте. Азыр наоборот бизди эркелетип атат азыр. Бизди эркелетип атат азыр. Кыргыз элин эркелеткендей эле. Өзүнүн жакшы оюндары менен бизди ушундай бир кубантып атат, эркелетип атат, асманга көкөлөтүп атат. Бизге ошол эле керек да. Не керек? Эми мындай майында айтатын да, мындай, "О, сен гүл жигиттин байкесисиң" деген майында айтат. Кубанычтуу. Бул мен гаишниктер токтоткондо, сен тиги Манастын байкесисиң да деп кой берүүчү эле азыр Манас унутуп калып эле, сиз гүл жигиттин байкесисиң деп кой берип коюп атат азыр гаишниктер. Ушундай болуп калат. Кантип бүгүнкү маекте атаңарды эскерип кетебиз? Алыкуловдор деген ысымды айтканда эле сөзсүз түрдө эң баш аты силердин атаңарга барып чыгат. Жалпы кыргыз эли көзөтүп кетсе дагы азыркы күнгө чейин сыйлап силерди балдарын кадыр бартап жүрөт кыргыз эли. Демек эмгеги сиңген эл өскөн. Ушул ийгиликти көрсө болмок деген бир ишиңер да барбы? Ар бир секунд, ар бир минут, ар бир саатта эстеп турабыз. Ушу биздин жакшылыгыбызды көрсө жакшы болот эле. Биздин ар бир ийгилигибизди көрсө жакшы болот эле. Биздин жаныбызда жүрсө болот эле деген сезим секунд сайын жашайт. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө. Эми кыргыз элинин жүрөгүндө дагы деле жашайт атам. Ошол атам бизге жасап кеткен, ошо Алыкулов фамилияны таштап кеткен. Ошон үчүн биз дагы деле жашап жүрөбүз да. Ким баласы? Жаныбектин баласы. Не ийгилик жасасак, не жамандык жасасак, кимдин баласы? Жаныбектин баласы. Ата качан сүйнөт дейт? Ата жакшылыкка сүйнөт. Мына Кудай калса жакшылыгыбыз дагы калды да. Ошол атабыз болгондо мындан да сонун болмок. Оюнда отуруп алып баягы элестетип берем да, стадиондо бар гүл жигит деп атканда атам ошол жерден ыйлай берсе керек депчи. Анткени бала кыял болчу. Көп мактанчу, эмоциональный болчу да. Мен ойлойм да, ушу стадиондо 17.500 киши гүл жигит деп атканда ошол жерде бир башкача бир сезим болмок да. Мисалы мен апам ал оюнга биринчи күнү барып, 2 күн барбай койду да. Мен отура албайт экем депчи. Вот ошондой бир башкача сезимдер болмок окшойт. Сыймыктанмак, жок отурмакпыз, бирок эми айла жок. Мен кичинекей болуп калдым. Көп нерсени түшүнбөй калдым. Бирок эми азыр көп нерсени түшүнүп атам. Ушул азыр отуруп сүйлөшүп аткан жер атамдан калган эң кичүүсүнө, эң кичүү баласына калган үй. Ошо үйдү гүлдөтүп, атам бүтпөй калган жерлерди бүтүрүп, көп нерсени түшүнбөй калдык кичинекей болуп. Эми албетте тирүү болсо мындан да жакшы болмок, мындан да
дагы көбүрөөк ачылмакмын. Эми бул Алла Тааланын ушу жазып койгон эмеси экен. Буйругу Калабыз экен. Ошон үчүн эчтеке кылбайбыз. Барар жерибиз бардык. Баарыбыздын барар жерибиз ошол. Азыркы учурда силерде бир 2 эсе жүк бар турбайбы? Жогоруда силер айтканыңардан айтып атам да. Жакшы чыкса дагы Алыкуловдун, Жаныбек Алыкуловдун баласы, жаман чыкса дагы деп. Атаңардын атына бир так түшүрүп албайын деген бир чоң жоопкерчилик бар турбайбы силерде? Албетте. Эң кыйын нерсе ошол нерсе да, баягы бирдемке деп сүйлөп албайын же уят болуп калбайын деген аракет кыласың да. Эми азыр үчөөбүз тең ушул эл көзүндө жүрөбүз. Анасы той алып барып, мен да той алып барып, Гүлжигит футбол ойноп. Кыргыз эли бүт карап турат да. Белгилүү адамдын балдарын ким болсо дагы баягы кыргыз эли карап турат экен да. Жана жогоруда айтып өткөн сөзүң жакшылык, ийгилигибизде болсо, жамандыгыбызда болсо, эл карап турат экен да, ошончу. Ансарындай ушул атама так түшүрүп албайлы деп ушуну аябайбыз. Бийик кырмайбыз да, Атым булга болбайлы депчи. Баарыбыз эле апаны сүйөбүз да, баарыбыз эле апаны жакшы көрөбүз. Ар ким өзүнүн деңгээлине жараша баягы апасына болгон сүйүүсү бар да. Атаңар өткөндөн кийин мындай сүйүүңөр артып болуш керек, менин оюмча. Анан ошол эле учурда бир асында аяп, көңүлүн карап да бир мамиле кылып калган болушуңар керек. Ооба. Эне деген бул ыйык, эне деген бул эң мээримдүү боорун кесип тамак жасап бергенге даяр да, эне дегенчи. Эне деген бул эненин ордун 70 жеңең, 7 жең дагы баса албайт да. Ар бир энелер бул жашоодо татыктуу, бактылуу жашаганга татыктуу. Сагыныч тууралуу сурагым келип турат. Үчөөңөрдөн тең эле да. Себеби чет жактарга чыгып жүрөсүңөр. Кече жакында мисалы Европаны кыдырып келди. Гүлжигитти билебиз, чет жактарда жүрүп калат. Апага болгон сагынуу. Аябай сагынып калган учурда бир мындай жумуштун баарын жыйнаштырып туруп бир үйгө келиңер, кайтыңар келген бир учурду айтып бергилечи. 15-16 жаштан көп биз чет өлкөгө чыгабыз. Командабыз менен жеке өзүм чыгып калдым. Өзүм Турцияга калып. Анан ошол убакта аябай кыйынчылык болду. Анткени биринчи күндөр ушул аябай сагынат экенсиң. Үйүңдү, энеңди, өзүңдүн үй бүлөңдү, бир туугандарыңды, досторуңду баары сагынат экенсиң, кыйын болот экен. Эми азыр көп убакыт өттү, көнүп да калат экенсиң. Азыр албетте сагынасың, бирок кичине көнүп калдым. Ошон үчүн ошол. Бирок сагынып турат. Мен бала чаңгарга баргым келип, ким чоңмуштум эле. Так, мен айтып берейинчи, буну шашпайм. Неге дегенде Могу көңүлө дагы деле кете электи. мен Гүлжигитти өзүм чоңойтком да, анткени мен 7 жашымда Гүлжигит жарык дүйнөгө келген да. Менден уже Гүлжигитке өтүп кетишкен ат энемчи, эркелетип, аябай көп эркелетип. Анан азыр тойпойго кетип аткан нянька жалдап неметет го. Илгери билбейм да, менин убагымда Гүлжигит өлгөндө Гүлжигитти мага эле таштап кетишчи. Элестесеңер, эмчектей балам, мен үйдө карап отурчумун, апамдар, атамдар тойго барып келет. Мен катып келдим, үйдө дагы эле бар ошо деме, кичинекей бир кастрюль бар да. Ошо сүт бышырып, печеньяны турап, жумшартып, оозуна салып, ушинтип карачымын. Коляскага сүйрөп, бүт өзүм карап, өзүм апам мага эле дайындап койчу болду. Бир жолу Гүлжигитти жоготуп алып, апамдан аябай токмок жегем да менчи. Аябай таяк жегем. Аябай шок болчу да, тентек болчу. Жок болуп кетчи. Анан бучка жака чейин барып кетип калчу. Ушундай өрт жигит эле мындай бир баклажка жылан салып алып келип, жылан кармап келдим депчи. Жылан кармап келдим деп. Анан бир банкага немелер салып алчу, анан майда балыктарды. Бу не кыласың десе, тияктан кармап келдим, килка жасап жейбиз депчи. Анан кийин ушундай күндөр өткөн, анан ошентип 1 класска барып калды. 1 класска экөөбүз чогуу барчык мектепке. Мектепке баратып менден таяк жеп, ыйлап, кайра келип атып
кайры таякча ыйлап келчү да. Ушундай шок болчу да. Анан кийин азыр эле айтып бай токтолдум деп. Получается, мен чоң айттым нерсем болот. Апам мага берип койчу, кара деп болду, все, карачым. Алмаз акем Жанардан жинин чыгарса, ал менден чыгарып, мен будан чыгарчым да. А бул бизде Актөштөн күчүгүбүз бар болчу, ошондон чыгарчы. Вот ошол. Жакшы эле эми баягы ар бир токмок дарыго. Бирок кээде немеси жок эле кээде уруп алчумун, бирок эми мейли ал өткөн кеткен кечип кой. Эң башкысы Шок болчумун чынында. Жанар деген Жанар деген деп баса белгилеп айтып атат. тууганым бар болчу дегендер. жаңы бир футбольный бир жанагындай обувь алган. Анан ошол алып эртең менен ойыны бар экен. Анан ошону кийип ойномок экен. А мен аны экөөбүздүн размерибизден бир размер чоң болсо да мен кийип кеткем да школгочу. Анан кийип эртең менен кеткенден кийин үйгө келип ошо Жанар акем издептир. Таппай коюптур. Анан апамдан сураса, издебейсиңби бияктарда деп жакшылап. Анан мейли деп кетиптирип, анан мен келсем апам айтты ошол. Сен ушу таяк жейсиң. Бүгүн даярданып тур таяк. Анан мен жакшылап жуудум, тазалап. Баарын жууп тазалап. Анан үйгө келгенде апам айтыптыр, "Маякта эле тур карабайсыңбы?" депчи. Болбосо мен кийип кеткем. Анан жакшылап мынтип карап, анан таманда бир таштар калып калыптыр да. Ошолорду алам деп унутуп калыптырмын. Баарын тазалап калыптыр, ошо таштарды унутуп калыптырмын. Анан үйдө жакшы эле жаткам. Баары бүттү окшойт. Үйлөрдү жыйнап да жүрсөң. Мен жардамга чыга албайм ал. Анан чакырды, сүйлөштүк. Дальше ошол. Дальше сольный концерт болгон. Өзүңөр калаганда түшүнүп албайм. Программа. Концерт деп калдык. Мына ошо концерттен кийин эле улай айтып кетели. Манас Алокулов жакында берген интервьюсунда жеке концертимди берем, күздө буюрса деп айтылган экен. Ошол боюнча эмне болгон концерт? Күзүндө өзүм жеке концертин берейин деп атам, буюрса. Эмне концерт? Кандай концерт? Формат кандай? Неме? Формат стендап. Стендап деген баягы мен бүт атамдын программасын иштеп чыгып, баарын кошуп минс ойдот эткенде бир 15 мүнөт чыгат экен да. Алмаз акемдин ырлары бир 3-4 ыры бар. Илгери чыкпады эле. Сапарыңды улай деген ырлары. Ошону иштеп чыксам, атам менен Алмаз акем кошкондо неме чыгып атат. 1 сааттык неме чыгып атат да. Өзүмкүн аралаштырып 1 сааттык программа даяр болуп атат. Да бир 1 саат 40 мүнөт кылыш керек да. Ошода 40 мүнөттүгүн азыр дайындатам азыр. Элге кызыктуу болуш үчүн аябай. Жөн эле азыр эртең деле кое алам да концерттичи, баягы белет өткөрөлү 1000 элди чогултуп элечи. Бирок ошого азыр даярданып атам. Буюрса күзүндө октябрдын 1 деп атам, Кудайым буюрса. Бир тууган деген темадан алыстабай туруп эле мен ошол суроо менен жыйынтыгым келип турат азыр. Кыйналып кеттим. Тамактын жыты келген сайын бир аз кыйналып атат. Бүтүрчү дейт. Мындай кылалы. Мен бир тууган менен баарлаша албайм. Мен бир тууган менен көп деле ачылып сүйлөшө албайм. Биз бир тууганым экөөбүздүн ортобузда бир мындай дуал бар. Андан ары өтө албайбыз деген бир өзүнө өзү бир чектөө коюп алышат да кээ бирөөлөр. Кандай ойлойсуңар? Ошол нерсе болуш керек беле бир туугандарда? Жок. Мен да антип ойлойм. Бир тууган деген бул бир тууган деп баштабайсың. Бир тууган деген бул сырдаш керек. Бир тууган деген ар кандай ситуация болуп калат. Ошого жардам беришибиз керек. Бирибизге кол узатышыбыз керек. Мен ушул нерсени үйдүн улусу катары мен энелерим айтып келем. Бир туугандар даже биздин бала чакабызды алыстатпагыла. Ар дайым чогуу болсун. Чогуу өссүн. Бир тууганда граница болбош керек. Бир тууган ар дайым жанында болуш керек. Жамандыкта да, жакшылыкта да. Ошон үчүн бир туугансың. Чоң рахмат бүгүнкү маеңерге. Ынтымагыңар үзүлбөсүн.
бар болула, аман болула. Жогоруда мындай айтып атпайсыңарбы, азыр биз Гүлжигиттин артынан отурабызбы же азыр бизде товарный вид Гүлжигит болуп атат деп ошентип атпайсыңарбы? Силер ар кимиңер өзүнчө бир Сен калп айтпа. Ушул жерден кайт жаратпа. Биз токтотпойбуз, мен ушул бойдон бүтүрөм. Эч кандай монтаж болбойт, эч кандай кесилбейт. Сен азыр могу эфир бүткөндөн кийин бияка сүрөчү. Сүйлөшүп кой. Бул үйгө журналисттер келгенде билесиң да, сабап алып кетишет. Мына ушинтип жыйынтайбыз, урматтуу көрүүчүбүз. Кайрадан кийинки берүүдө көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар. Чоң рахмат силерге.